Сиздерге жазылган переченден бүгүнкү күндө, мынакей, ушул жерден эң көбү комбизонду берип атат. Мынакей, астына 16 штуктан берип атат одноразовый комбизондон. Антисептик турат, перчатка турат, анан маска турат, жанагы жесткий, баягы неме кийгенден. Респиратор. Респиратор маскалардан. Ошонун баары жогу сиздерге ушу жардам берип, сиздерди бүгүнкү күндө абдан оор тармакта кызмат кылып атканыңыздарды эске алып, Арис тарабы аз болсо дагы ушуну жеткизип берели, ушул жерге алып келип берели деп берип атат сиздерге. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун, ак жол той болсун! Ак халатчандар, ушу көңүлүңүздөр мынакей бүгүнкү күндө билинип атат, халаттай ак экен. Эмгегиңиздер ушу өзүңүздөрдү ушу көрсөтүп атат. Ушу ак жол той болсун, ишиңиздер ийгилик болсун! А чоң рахмат сиздерге. Урматтуу дарыгер эжелер, агалар, ушу дүйнөнү дүрбөлөңгө салып аткан COVID-19 вирусуна каршы туруп, каршы күрөшүп атасыздар. Сиздердин эмгегиңиздерди баалап, биздин Арис уюму аз да болсо ушул сиздерге кичине ишиңиздерге жардамы тийип калар бекен деп, колдон келишинче аздан себелеп болсо дагы ушу жардам берип отурабыз. Ушу сиздердин мына кесиптик майрамыңыздар экен. Майрамыңыздарды кудай кааласа кийинки жылдары мындай жакшы күндөрдө, жакшы заманда тосуңуздар. Сиздерге ден соолук берсин. Сиздер болбосо элдин ден соолугун азыр бул жак Муса Саипович айткандай, керек болсо өзү ата энесин балдары таштап кетип аткан заманда сиздер турасыздар. Сиздердин ден соолугуңуздарды берсин. Мына кесиптик майрамдын алдында бизге мынантип гуманитарный помощь таркатып атат Арис проектиси. Ошо Арис проектисине биз ыраазычылык билдиребиз. Рахмат чоң. Өзүмдүн атыман жана медицина кызматкерлеринин атынан ыраазычылык билдирип кетем. Ден соолукта болуңуздар, ишиңиздерде чоң чоң ийгиликтер боло берсин. Мен Ылай Тала ой ооруканасынын жетинчи кесибинин старший мейірман болом. Мына биздин Арис программасына өтө чоң рахмат. Мынантип жакындан COVID-19га карата бизге дагы жакындан жардам көрсөтүп отурушат. Булардын ишине да ийгилик болсун, ден соолуктары болсун. Мына бүгүн биздин кесиптик майрамыбызга дагы туш келиптир. Бизге да бул майрамдык маанайга карата чоң ийгилик болду. Айым тынч аман болсун, заманыбыз тынч болсун. Рахмат чоң. Аристин өкүлчүлүгүнө, биздин Кара Кулжа өкүлчүлүгүнө, Байымбетке рахмат. Аз болсо да, көп дей, бүгүнкү күндө ковид жүрүп атканда элибизге дагы кичине болсо дагы ушу антисептиктер менен, форма менен, башка каражат менен, эң керектүү болгон каражат менен камсыз кылып берип атканга чоң рахмат. Ийгилик болсун ишиңерде, жакшылык болсун. Чоң рахмат. Биздин Арис уюму дүйнөнү дүрбөлөңгө салып аткан ушу COVID-19 боюнча жөн карап турбастан, аз да болсо ушу ГСВларга, айылдагы анан ФАПтардын башчыларына ушу жанагы коргонуучу, бир кийүүчү утурум, одноразовый деп экен да орусча айтканда, ошондой керектүү материалдарды бердик. Ушул врачтар, врач эжелерибизге, агаларыбызга ушу кесиптик майрамында болуп турган экен, аларга ден соолук, узун өмүр. Булардын ден соолугу болсо, элдин ден соолугу болот дегендей, иштерине ийгилик каалайбыз.